Таза аба, бийик тоолор, карагайлар, айтор бул кооздукка суктанып бүтпөй жатабыз. Биз азыр Нарын облусундагы жайлоолордун бирине келдик. Бул жакка атайын келип, бир нече малдарды карап, ушул жайлоодо мал баккан үй бүлө менен азыр жакындан таанышабыз. Биз менен бирге болуңуздар. Ушундай жайлоодо шамалдын ушундай уруп турушу дагы өзү сонунда. Ал эми жанымда Марат Байкев отурат. Азыр Марат Байке менен чогуу таанышалы. Кандайсыз Марат Байке? Жакшы. Соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы, өзүңүздөр жакшысыздарбы? Ушул жерге, ушул жайлоого 10 жылдан бери элдин малын алып багабыз. Шабул жайлоонун аты Шарсуу деп атап коюшат да илгерки. Аталарыбыздан бери. Марат байке, мына 10 жылдан бери ушул жакта деп калбадыңызбы? Негизи эле баягы улам-улам которуп турасыздар да, жерлерди, жайлоолорду. Жайлоолорду биздин баягы биринчи жаскы келип отурган жайлообуз ушул жер, анан андан кийин тетиякта жакшына деген жайлообуз бар, ошол жакка чыгабыз. Эми ушул июндун аягында көчөбүз. Жылда эле июндун аягында көчүп чыгабыз. Эми бир ай бар аякка кетерибизге ошол. Жайлоолордун аттары сонун экен чынында. Анан тоонун тоодой түйшүгү бар деп коет эмеспи. Мына сиз ушунча элдин малын карайт экенсиз, жоопкерчиликсиз экен. Ошолор боюнча айтып берсеңиз. Элдин малын карайбыз, сөзсүз. Асылы бар, азабы да бар. Ошол бирдеме болуп көрбөй калып, бир жедирбеген, жоргускунга жедирбеген учурлар болот же мындай дайынсыз жоголуп кеткен учурлар болот. Кыйын эле болот, малдыкы деле оңой эмес. Уктап калганда учурларыңыз болобу? Уктап эле жүрөм, анан Кудай сактасын, эми андай деле уктап калып койду тиги жедирип кырдырып ийген учур болгон жок. Кудай сактасын, жакшы элебиз. Анан эл бар, журт бар, эл келет, кошуналарыбыз келет. Эми ушу чукулда биз эле биринчи көчүп келгенбиз. Анан көрбөдүңүздөрбү бул жердеги жайлоону? Демек бул жака жайланышып калыпсыздар да, көнүп эле. Анан Нарын шаарынан бир кыйла эле алыс окшойт. Бул жак биз дагы араң келдик жолдору. Анан сиздер кандай келесиздер? Көбүнчө ат менен келишеби? Жолу алыс эле. Анан эми ошол эми жашоо жакшырып келатпайбы жылдан жылга? Анан бирөөнү жалдайын дейсиң, жалдасаң асмандын башы. Ал деле кээ бир киши жанынан коркуп бул жерге деле такай эле бир кишилер деле мындай келип деле бере бербейт. Анан мынакей могул УАЗ автомашинасын алганбыз, ушуну менен оокатуубузду кылып ушуну менен көчүп келип атайын алыпсыздар да. Ошо атайын өзүбүзгө деп алганбыз. Анан эл ошону менен бирге эле элди дагы мындай эл керегине жарап көчүрүп акчасын алып ошентип мындай алгандан кийин машинени пайдаланабыз ошол. Жакшы. Анан баягы азыр бул жакта өзүңүздөр эле экенсиздер, анан каникул болуп баягы эс алууга келип калат да туугандарчы. Ооба, келип. Ушул машинаңыз менен эле алып келет экенсиз да? Ушул машина менен алып келем мага. Алып кетесиңби ушинтип бир 2-3 күн жүрүп анын абасынан бир кере кере дем алып эс алсакпы дедик эле деп калат туугандарым. Анан алып келем. Анан бул жерге келип эс алышат. Анан кайра жеткирип коем каалаган жерине ошол. 700-дөй элдин коюн бул жакта карап багат экенсиздер да, анан негизи эле баягы каражат жагын айта кетсек, ушунча бир түйшүк эмгек менен багат экенсиздер, анан ар бир койдун баасы кандай? Биз ошол жылда эле ушул неме менен сан менен алабыз. Андан көп деле алгандар бар, бирок эми анан ошончо көп малдын азабы бар да, кыйыны бар дегендей, жаан чачын деген бар. Анан мен жылда эле ушул элдин коюн алам, 700-дөн ашпайт. Анан 75 сомдон багабыз ар бир койду. Бир койду 75 сомдон багабыз. Анан көчөбүз, эки жакка анын баары эле расход кетет. Продукт алабыз, кийим кечек алабыз. Анан жакшы эле үй бүлө. Анан кеше канча түшөт өзүңүзгө ошондо? Бир 200 000 сомдой болот жалпы. Ошол 5 ай багабыз 200 000 сомдой болот. Анан анын расходу бар, тигибизи. Бирок эми өсүштү, өсүбүз эл менен мындай багып атабыз десек болот да. Мисалы элдин малы болбосо тоого деле чыкмак эмеспиз да. Анан ошол эл малын кошот, ошого ишенчиликтүү болуп, биз да ошончо жоопкерчиликтүү болуп
жакшы багып, колдоруна өткөрүп бергенге далалатыбызды кылып келебиз. Негизи уулдары баягы ата жолун жолдоп, ушундай бир атасын тартып, бир кызмат кылат эмеспи? Анан сиз бул тармакка кантип келип калдыңыз? Атаңыз дагы ушундай мал менен алек болот беле? Негизи малды багыш деле оңой эмес да? Ооба, аныңыз туура. Мен атам Жаманкулов Эркинбек 1959 жылы ошол Нарын областынын Миңбулак айылында төрөлгөн. Апам болсо Акималиева Ырысбүү, апам дагы 1959 жылы Нарын областынын Учкун айылында төрөлгөн. Анан ошол апамдар, мен эсимде, баягы кичинекей эсимде ошол тоого чыгышып мал багышчу. Анан мен дагы ошол атамдын жолун жолдойюн десем керек. Мына малга кызыгуум артып, мал баккым келип эле анан кийин эрезеге жетип, окуу жайды бүткөндөн кийин эле мал чарбачылыгы мындай негизи жакшы да, мага жагат. Анан оор жумушка деле жарабайм. Башка тармак менен деле алектенгем келген жок. Ушул мал менен эле жашагым келди, мал багып эле акчасын алсам дагы ошол элдин керегине жарагым келди. Эл да сизге ыраазы болсо керек. Ооба, ыраазы элем, буюрса. Жакшы эле, баары тең эле рахматын айтып жүрүшөт. Эл журттан жамандык көргөн жокмун, эл менден жамандык көргөн жок. Сыйелебиз. Жазында көчүп келишкенде жардамдашып, колмо-колдошуп келип, ушул жайлоома келип жеткиришип коюп, анан кайра кетишет. Күзүндө кетерде кайра коюмду айдап, жүгүмдү жүктөп алып, кайра айылдагы үйүбүзгө жеткирип коёт. Ошол. Марат байке, мен жанатан бери тоолорго аябай суктанып, тиги жакта карагайларды көрүп, жүрүңүз анда ошол жака барып дагы маегибизди уланталыбыз. Чындыгында көздүн жоосун алган бир өзгөчө керемет жайлоо экен, шар суу деп аталат экен. Анан тарыхына кайрылып кетсек, эмнеге шар суу деп аталып калган, ошол боюнча айтып кетсеңиз. Моу тетиги чоң жакшына эми Чукулда ошак жака көчөбүз да, чоң төргөчү. Анан ошондон түшкөн суу ушул жылга ылдый кирет да, анан уламдан улам тик болуп жүргөн үчүн эле менин оюм ошончо шар суу деп аталса керек. Шар суу деп коет да илгерки. Аталарыбыздан бери айтып келе жатат. Буга көп бул журтка көп адамдар отурган, аталарыбыз отурган, чоң аталарыбыз отурган. Мен ошон үчүн угуп келгеним ошол да, шаар суу деп ошон үчүн айтып келишет. Демек суу өйдөн ылдый чыгып кетти. Суу жакшы көп кетти бул жакта аябай. Ооба. Анан канча түтүн бар бул жакта? Бул жерде көчүп келелик, биз эле келдик бияка келгенбиз. Анан бул тепшиде бир агаларыбыз бар, эки агабыз. Алар деле ошо мурда күндөрү көчүп келди. Анан эми жаңыдан келип атышат. Ошо. Анан Марат байке, ушундай керемет жайлоого баягы туристтер да келбей койбосо керек. Сиздердин үйгө дагы келип, баягы жолугуп, суктанып калган учурлар болобу? Жок, мен бияка чыкканыма быйыл бир 10 жылга чукулдап калды. Андай деле мындай киши деле антип жерге келе элек, бирок эки чап деген мындан ары да бир алыс эми, аякта да жакшы жайлообуз бар, эми аяк укмуш. Бул жак деле алыс экен. Алыс эле бул жерде, анан ошака барып барышат да туристтерчи. Барса ошака барат, барып аткандыр, анан бияка чынында андай көрө элек. Марат байкенин таланты көп деп да угуп калдык, ырдайт деп да угуп калдык. Эми ушундай бир сонун жайлоодо сизден бир жандуу үн менен чыгарма болсун аткарып берсиз бизге. Мейли эми атайын келсеңиздер, тиги иним дагы айтып келсе бир ырдатыр эле. Көк көйнөк кийсең көңүлүм сага бөлүнүп, бүркөмүң мага күн нуру болуп төгүлөт. Көңүлүм чындап бурулуп калды көлдү кыз, көксөгөн ырым жүрөктө муңум угуңуз. Көңүлүм чындап бурулуп калды көлдү кыз, көксөгөн муңум жүрөктө ырым угуңуз. Ак көйнөк кийсең акылым сага бөлүнөт,
Nazarın mağa ay nuru bolup tögülüt. Aşıkmın sizge, aşıkmın çındap göldü kız. Atayın menin arnağan ırım oğunuz. Kızıldı kisen kıyalım sağa bölünüp. Kıyalın mağa kızgaldak bolup tögülüt. Kımbatım menin köldük kızırım oğunuz. Kılımdar boyu bütpösü eken ırıbız. Kımbatım menin köldük kızırım oğunuz. Kılımdar boyu bütpösü uşul ırıbız. Kılımdar boyu bütpösün eken ırıbız. Ay köldü kız. Anan jamakçılık çağınız da bar dep kimdi? Bar bolsa anan o çarbaçılıkka oop ketken unutulup kaldı çinene. Bolbosa ba kichineke kesimde bolgon ırdap пародия жазган күндөрүм болгон, бирок эми анын баары эсимден чыгып кетти, ачык сөз. Мал кайтарып жүргөндө бир ой кубатып кыялданып кетесиңби ортана? Жок эми андай деле эмес, мал сан менен эле карап эле ошол. Биз азыр толкун эженин жанына барып, толкун эже менен да сүйлөшөлчү. Саламатсызбы эже? Самовар кайнатып жаткан турасызбы? Ооба, кайнатып атам самовар. Сиздердин жайлоого келип калдык, конок келиңиздер. Бир күндүк күнүңүз кантип өтөт эми? Жайлоо десе эле баарыбыз баягы суктанып эле кымыздан ичип кетип калабыз да. Анан түйшүгү да бар болуш керек. Бар, сөз бар да, түйшүгү сөз бар. Эртең менен турабыз, 6:00 турабыз, уйсайбыз, сүт тартабыз, курт жаябыз, сүсмө кылабыз, аны сатабыз. Ошон барына жетишесизби же кантип жетишесиз? Балдарым келет, көп жардам берет. Жакшы эже, балдарым деп калбадыңызбы? Канча балаңыз бар? 4 балам бар. Улуу кызым Бишкекте окуп атат, 2-нчи курсту бүтүп атат. Андан кийин балам 11-ди бүтүп атат, анын 9-уну бүтүп атат. Эң кичинки кызым эмелеки. Бул жакта ошо кичинекей эле кызыңыз жүрөт окшойт да, колуңуз да узарып калыптыр да. Алар каникулдан кийин бул жакка келип жардам беришебизби? Ооба, жардам беришет, келишет, ооба, жардам беришет. Алар келишет. Ушундай шамалы, ушундай бир жаңгырдан тажап кетпейсизби? Көндүк. Көндүктөр э? Көнүп калдык. Конок болуп дагы айылдан туугандар келсе керек, баягы айылга карабыз деп шаардан э? Келишет, келишет алар. Алар да коноктойт. Коноктойбуз аларды. Келишет, буйруган ашын жеп кетишет, келип 3-4 күн болушат. Келишет. Уйдагы сайтта э? Ооба, 2 уй сайын баасын 2 уй сабап атам. Эже, анан артымда турган нерсеге да көзүм жетип калды, көзүм түшүп калды, бул эмне? Холодильник бул. Кыргызча холодильникпи? Эй, кыргызча холодильник бул. Жүрүңүз. Кыргызча холодильник. Булча айтып берсеңиз. Ооба, эт сактайбыз, чайкысын ушинтип. Ичинен бери мындай эттер кургатат, бул жакшы да, шамалда мынтип. Баягы эт ысыкта дагы эскирип кетпеш үчүн ушул жакка кургатат турбайсыздарбы? Ушинтип кургатат, кургатабыз. Өзүңүздөр жазып алгансыздарбы? Ооба, өзүбүз. Ушинтебиз мына, ушун сактайбыз этти. Жайдын күнү эт сакташ жазат да. Ушул. Урматтуу теле көрүүчүлөр, Шаар суу жайлоосуна болгон сапарыбызда карыды. Чындыгында жайлоонун бир күндүк күнүн сиздерге тааныштырдык окшойт, өтө сонун эс алдык десек дагы болот. Ал эми сиздер менен коштошпойбуз, кийинки эпизодторден көрүшкөнчө аман болуңуздар.